Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн сатууга ат чыгат, туугандар. Жашка 3 азый чыгат экен, ошондо 6 жаш чыгып калат жашка. Азыр атты көрсөтөлү, андан кийин маалыматын алып, атты дагы жакындан көрсөтүп, азыр аттын ээсинен маалыматын алайлы. Ат боюнча маалымат берчи эми. Ат жашка 3 азый болду. Токтотчу атты. Ат бир жыл айгырда жүргөн, жаңы азыйында. Бир жыл айгырда жүрдү. Азыр ошо 2 жылдан бери курукта турат, көктө жейилеген. Кургакта турду 2 жыл. Ооба. Улакчы, улагы кандай? Улагы гарантия. Улагы жүгүрөбү? Кандай топко салып көргүлө, жыйынга жарайт. Өзү көрүнүп эле турат го, көчтүү. Буту, колу, ден соолугу кандай жакындан? Буту таза, тебеленбеген буттары. Буттарын жакындан көрсө. Чабылбаган өзү негизичи, бир эки эле салынган. Улакка негизи көп чабылбаганбы? Ооба. Санеттерди, соруну көргүлө, аттын булчуңдарын, туугандар. Азыр эти жакшы экен, э? Эти зор. Үйүрү аныкпы? Анык. Моюндарын карагыла, бапкат жылкы экен. Омуроозу, буттары, туяктарын жакындан көрсөтүп коеюн. Таза экен буттары. Ички жактарын кара, боолары жок экен. Айланып көрсөтүп коелу жакшылап буттарын. Кулагында ээн салган экен да, кулагына. Тишин ачып койчу. Аттын. Так. Ат. Ачтырган. Туугандар, көрсөткөнгө аракет кылдык. Бастырчы атты дагы чаппай эле коет окшойсуң, тердеп кетиптир. Кичине туруп калган ат экен. Жүрүшүн көргүлө, туугандар. Аттын өзүнө карап, баа бергиле. Булчуңдары жакшы экен, булчуңдуу жылкы экен. Белин дагы өзүңөр көрүп турасыңар. Эми буну жеткирүү кызматын кандай кылабыз, жеткирүүнү? Жеткирүү эми чалса сүйлөшөбүз. Казакстан, Өзбекстанга киргизип беребиз. Доставка бар ал жактарга? Доставка бар. Өзүбүздүн Кыргызстангачы? Өзүбүздүн Кыргызстанга сүйлөшөбүз аны. Жети областка азыр мүмкүнчүлүк бар, бирок? Ооба. Азыр бүт жактан доставка бар го. Мына буттарынан эч жеринен аксабайт экен, туугандар, мына Жок, басканын кандай жери көргүлө. жок. Аттын эми баазын канча дейсиң, баазын айт. Баазын 2600кө койдум, арзан эле койдум. Улак да бүтүп калды. 2600 доллар, э? Ооба. Эгерде ушу аттар улак сезондо болгондо баазы бөлөк болмок да, э? 500, 600 миң, 10 000 долларга чейин болот го. Мына туугандар, улак сезондо эле бүттү дейт. Аттын баазын арзан эле коелу дейт. Кеми болобу 2600төн? Ооба, кичине кеми болот. 2600 доллар экен, туугандар, бир аз кеми бар экен. Сурайсыңар, мен ар дайымкыдай эле номер жазып калтырабыз астына. Ошо номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар. Жетишсиз болуп калган маалыматтарды ошол жактан тактап, сүйлөшүп, дагы суралбай калган нерселер болсо сурап тактайсыңар, туугандар. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Аттын дарегин айта кетсек, дареги Аксы району, Кербен шаарында.